Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйыны кызуу талкуулар менен коштолду. Өзгөчө түштөн кийин кызыл китепке кирген жаныбарларга аңчылык кылууга тыюу салган мыйзам долбооруна добуш берердин алдында депутаттар эки жаатка бөлүнүп кайым айтышууга чейин барышты. Буга мыйзамдын демилгечилеринин жаратылыштын учурдагы абалы боюнча даярдалган видео тасмасын көрүү сунушу себеп болду. Саат 3:00 голосование башталат экен. Ошонун астынан бизде 2 мүнөттүк жаратылыш жөнүндө видео сюжет бар эле да. Макулдук болсо ошону көрүп койбойлубу деп турду. Бирок бул сунуш добушка коюлганда залда дээрлик 100 чукул депутат отурганына карабай 52 эл өкүлү гана каттоодон өтүп добуш берүү үзгүлтүккө учурады. Мындан улам демилгечилер көпчүлүк депутаттар адашып калганын айтып, кайрадан добуш бердирүүгө аракет жасашты. Бирок андан жыйынтык чыккан жок. Мен суранып кетилем. Жаратылыш боюнча 2 мүнөттүк видео. 2 мүнөттүк видео. Эми коюп көрүп койбойлубу ошо видеону? Чыной акынчы. Көп депутаттарыбыз мында добуш бере албай калды. Кайра коюп коюңузчу, сунуш берет элем. 2 мүнөттүк видеону көрүп койсок болот да эми. Жаратылыш боюнча. Бирден бир жанагы подсудимый, обвиняемый сүйлөп аткан жок. Жаратылыш боюнча. Өйдөдө депутаттар айтты, кээ бирлер добушун бере албай калдык деди. Ошону менен 2 депутат сунуш киргизди. Добуш берердин астында добушка коюп чечип албай элет. Бул маселе талкуулап бүткөндөн кийин. Биз азыр депутаттар көбүбүз укпай калдык, түшүнбөй калдык. Республикада жут койгон добушту кайра бир жолу коюп койсоңуз, анан өзү добушун берет элек. Бул жаратылышты коргоо боюнча айтып атат. Бул жерде эч кандай мындай деле сөз жок. Андан соң жаратылышты коргоо боюнча демилгелүү топтун өкүлдөрү даярдаган китепчелер депутаттардын талкуусуна кайрадан жем таштады. Көрсө ал баракчалар добуш берердин алдында эл өкүлдөрүнө таркатылыптыр. Мунун же адреси жок экен, ким чыгарганы жок экен. Бул эмне деген брошюра? Эмне үчүн таркатылып атат? Акыркы мезгилдерде биз таң калып атабыз. Эмнеге таркатылып атканынчы? Бул жер эми бул жер эми мыйзам чыгаруу органы да. Бул жерге официалдуу материалдар таркатылыш керек да. Бул эмне деген материал? Же мыйзамбы бул? Мына өткөндө депутаттардын баарын педофил деп кандай биздин ар бирөөбүзгө эме таратты эле. Эми бул жерде баарыбызды браконьер деп чыгарып атыптыр. Обсуждение бүткөн бул мыйзам боюнча. Добуш алдында андай видео көргөнгө да брошюра таратып агитация кылганга болбойт деген ойдомун. Эми бул тараткан уюмдун аты биринчи бетинде эң чоң болуп жазылып турат. Бул жерде эч кандай кылмыштуу нерсе жок. Экологияны сактайлы, жаныбарларды сактайлы, муунда муунга калтыралы, кырылып жок болду, чет элдиктер келип атып жок кылып атат дегендин эмнеси жаман? Же кылмышка түртүп бир мындай бир саясий эч нерсе жок бул жерде. Саясат жөнүндө эч кандай нерсе жок. Депутаттар жаман деген дагы нерсе жок. Добуш берүүгө эч ким эч кимди мындай кысым кылбайт. Ошондуктан маалымат иретинде берип койгон бул тескерисинче бизге пайда болду. Аларга рахмат дешибиз керек. Балким жогорку кеңештин грамотасын берип койсок болот. Экологияны сактоого чоң салым кошкондугу үчүн. Бүгүнкү отурумда депутаттар өзгөчө көп. Атүгүл жалпы жыйындарга анда-санда катышкан парламентарийлер дагы келишиптер. Өзгөчө мыйзамга башынан эле каршы чыгып келген Кыргызстан фракциясынын депутаттары добуш берүүнүн алдында башка маселе каралып жатканына карабай, ортого чогулуп каршы үгүт иштерин жүргүзгөнү байкалып жатты. Бул үчүн төрагадан эскертүү да алышты. Урматтуу депутаттар, тынчтансаңыздар. Айыл банк аркылуубу, башка банк аркылуубу? Урматтуу Асылбек уулу Дамырбек. Жыйналыш биякта өтүп атат. Сиз ал жерде жыйналышты токтотуп койсоңуз. Андан тышкары буга чейин мыйзам долбоорун жарым жартылай колдоп келген Өнүгүү Прогресс жана КСДП фракцияларынын дээрлик көпчүлүгү мыйзамга каршы добуш беришти. Өзгөчө социал-демократтардын жетекчиси Иса Өмүркулов добуш берүү учурунда залдагы фракциялаштарын ачык эле каршы добуш берүүгө үндөп жатты. Натыйжада документ добушка коюлуп, көпчүлүк депутаттардын колдоосун тапты. Бирок айрым депутаттар добуш бербей калды деген шылтоо менен мыйзам долбоору экинчи жолу добушка коюлду. Акыры документти 52 эл өкүлү колдоп, бирок 56 каршы чыкканда гана добуш берүү токтотулду. Аңчылыкка тыюу салуу боюнча добуш бердик. Ар бир депутат туура өз каалоосу менен добуш берет. Бирок мен өзгөчө ушул аңчылыкка тыюу салууга добуш бергенге макул деген депутаттарга ыраазычылык билдирип койгум келет. Кыргызстаныбыздын ата бабаларыбыздан келген жерибиздин байлыгы бир гана тоо суу эмес. Ошол эле жаратылыштагы жүргөн жаныбарлар. Өзгөчө ушул депутаттарга, жаратылышты сактайм деген депутаттарга мен чын жүрөгүмөн ыраазычылык билдирем. Республика Ата Журт партиясы 100% макул деп туруп добуш берди. Аңчылыкка тыюу салуу боюнча чоң рахмат. Мирбек Айтекеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.